Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин тапшырмасына ылайык, Улуттук маданий борборунун уюштуруусунда Кыргыз Республикасынын баатыры, СССРдин эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Асанкан Жумакматовдун 100 жылдык мааракесине арналган оркестр жамааттары арасында өтүүчү экинчи республикалык кароо сынак фестивалы өтөт. Аталган кароо сынакка республикабыздын жети облус, эки шаарынан 600дөн ашуун оркестр жамааттары катышып, бир сахнада майрамдык маанай тартуулашат. Кароо сынак фестивалдын тандоо туру 2023-жылдын 11-май күнү саат 9:00дө Калый Молдобасанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториясында, ал эми 12-май күнү саат 18:00дө Улуттук тарых музейинин алдында сыйлоо аземи жана гала концерт менен коштолот. Оркестр жамааттары арасында өтүүчү экинчи республикалык кароо сынак фестивалынын алкагында Бишкек шаарынын тургундары жана коноктору үчүн кайталангыс жандуу кайрыктардын, жагымдуу ырлардын коштоосунда майрамдык музыкалык кече тартууланат.